Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, жалпы биздин көрүүчүлөр. Өзгөн районундабыз, туугандар. Кызыл Кырман айылындабыз. Эмил аканын атын тартабыз. Бир көрктүү, тез атты, туугандар, маалыматын айтып, мүнөздөмөсүн силерге толук сурап берели. Биз баштадык. Эмил ака, ассалому алейкум. Алейкум салам. Эмил ака, кандайсыз? Жакшы. Ден соолугуңуз кандай, ака? Шүгүр, шүгүр. Жүрөсүзбү? Иштер болуп атабы, ака? Болуп атат. Аттарды жаңыладыңызбы, атты? Аттарды жаңыладык, Замир, Замир. Өткөндө бир эки ат чыгардыңыз эле, а? Ооба. Мындан бир жума мурун. Алардын каяка кеткендиги, сатылдыбы, сатылбай калдыбы, айтпайсызбы, ака? Бири немеге кетти? Жалал Абадка кетти. Бирин Жалал Абадка саттыңыз. Ооба, бири Баткенге кетти. Кыргызстанга эле калыптыр да, а? Кыргызда эле калды. Жакшы, ака. Буну каяктан алып келдиңиз, бул атты? Бул Советтен бир досуман алдым. А, Советтин аты. Ооба. Кара Кулжа. Кара Кулжаны. А, жакшы, ака. Өзүмдүн досум бар эле, ошодон талашып жүрүп алдым. Бер, бер деп атып алдыңызбы, ака? Ооба. Бересиз. Тайынан баккан. Тайынан алганын билесиз сиз. Ооба. Тайынан багып. Канчага чейин бакты? Охо, а? Муну так азыр эки асый да. Эки асый. Калта тайында алган, Замир, муну. Ошондо калта тайынан алса, почти 4 жыл багыптыр да, 5 жыл. 4 жыл. Караңыздар, бул эми улакка кандай чуркадыбы, ака? Же улак алып келип, мынау ким алса дагы, ушу айылдагы балдардан келип сурап көрсүн. Кызыл Кырмандын балдарынанчы, улакка беш бешке өтө үйрөтүп салган экен. Ыкчам бекен, ака? Ыкчам экен. Чуркаштары аламанга өлө эле чуркайт экен. Аламанга чаптыңыз. Ооба, аламанга чапты, балдарым алып барып эле чаап атат. Алган атты эле сразу текшерүүдөн өткөрөт экенсиз да, ака, а? Улак болот, алып келип чаап көрөт, балдарым алып барат. Эмне деген кличкасы бар бул аттын? Муну бир Космос деген досуман алдым эле, Замир. Анан айттым, бирок ачык. Атын алсам, атын Космос коем. Макул болдубу? Макул болду, кое бер деди, коюп койдум. Космос ат экен да. Ооба. Бул кыргыз жылкыданбы, ака? Ооба, кара байыр. Кара байырдан. Караңыздар. Бишкекте, Кыргызстандачы командага чапсайын болот да, Замир. В общем, чуркап берет да. Беш беште чабылганбы өзү? Ооба, беш бешке чабылган экен да ошо. Чабылган экен да. Өздөрү чаап жүргөн экен. Үйрөтүп салган экен муну, в общем. Бою канча чыгат? 1.60ка барып калат. 1.60ка барат. Ама бурулуштары бурулат экен, а? Ооба. Ордунан. Кайытчы, Дастан, кайытчы бир. Анаке. Беш бешке тапташ керек экен, ака. Ошо Баратагаям барганда айланып качып жүрүп барат экен. Тайказанга, а? Тайказанга. Тайказанды издейт. Издейт экен. Ден соолугу жакшыбы, ака? Ден соолугу сыртында эле турат. Бирок жалтырап ат өтө сындап экен. Бери бастырчы, бери. Мына. Кашкасы пешенесинде, узатасынан кеткен. Тоору ат, достор. Гарантия берем. Улагына, а? Улагында. Кошунамаям сатам. Уят болбойсузбу, кыскасы? Ат жакшы. Өтө жакшы. Жакшы, ака. Өтө жакшы. Күчтүү. Сыны турушун көрүңүздөр. Үстү кандай экен, Дастан? Бир көрсөтүп койчу. Аркасын. Соорусу. Такага жолуш бекен, ака? Такага жок, ушу ташылаганда кичине туксу бар экен. Мына, туугандар, бунун баасын канча коебуз, ака? Космос. Космостукун сомго эле айтайын, Замир. Сомго эле айттым, мен долларга жазып коем, ака. Кыргызстанда эле калсын деп ойлойм мен. Өзүбүздүн улакчы балдарда калса жакшы болот эле. 320 000 деп коем да. 320 000 сом, а? Ооба. Мына баскандарды караңыздар, Космостун. Ама беш бешке чабып, аламанга чабып жыгаш керек экен, а, бул ат менен. Өтө жакшы тарбиялаган экен. Тарбиясы жакшы экен да. Сыны, ана сыны жакты магачы. Кудай кааласа, келиштирип бересизби, ака? Ооба, келишип берем. Келиштирип бересиз. Болду, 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 болду. Оозунун токтогондору, элпектигин мына байкап көрдүңүздөр. Эмил ака, соодаңызга береке болсун анда, ака. Каным келсин, Замир. Номерлер экранга коюлду, туугандар. Чалып сүйлөшүңүздөр. Поворотторун көрсөтүп койчу. Ордунан. Бияка. Ай, жаныбар, болду.